Мен сизге бир сырды ачып коеюнбу? Бул сыр молдокелердин молдокелерине гана маалымдуу, көп билбейт ал сырды. Лайфхак бул, молдолордун лайфхагы. Кандай? Жашоодо кыйынчылык болот го, туурабы? Эми эркек адам, өткөндө бир китептен окуп таң калдым. Баягы «Жаныбарлар энциклопедиясы» деген китеп бар го, досум айтып калды, ошону барып изилдесем, чындап ошондой экен. Алла Таала жаныбарлар ааламын жараткан, бул дагы бир ааламдын бөлүгү. Демек, андан биз өрнөк сабак алышыбыз керек. Эркек адамдын көп окшоштугу карышкыр менен окшоштугу бар экен да. Астагфирулла, сен бизди карышкыр дедиң. Жок, шашпай туруңуз. Кайсыл тараптан окшотуп атабыз? Карышкыр көк жал, башына сыноо келбесе, ал көк жал болбойт экен да. Эмне деген ашуу, эмне деген кыйынчылыктарды баштан өткөндө ал көк жал болот экен да. Эркек адамдын башына сыноо келсе, сынып калса, ал эркек эмес, туугандар. Муну менен биз сыноо башыбызга тилебейбиз, бирок эркек болгондон кийин ал сыноо келет башка, сөзсүз. Эркек эрк берген Алла Таала, бирок ошол кыйын сыноолордон чыгуу.